KG Group курулуш компаниясы Байтык айылында төрт кабаттуу, 450 окуучуга ылайыкташтырылган билим берүү комплексин толугу менен куруп берген. Иман Таштын дагы ниети, мектеп куруу аябай ниети бекем болгондугунан, бир кишиге кайрылганыбызда, кандай мектеп болот, кандай болуш керек деп кеңешип эле, бат эле башталып кетти. Биз учурдан баягы пайдаланып, ата энелердин атынан, окуучуларыбыздын атынан, биздин аркабызда канча бул жакшылыкка баягы салым кошкон кишилердин атынан ыраазычылык билдирип кетебиз. Бул орто мектепте учурда өлкөбүздүн баардык аймагынан тандалып алынган эң мыкты окуучулар тарбияланууда. Атайын өзүбүзгө милдет койгонбуз, ар областтан үчтөн, төрттөн балдар тандап алайлы деп. Себеби биздин аркабызда турган демөөрчүлөрүбүз дагы өздөрү Кыргызстандын булуң бурчунан болгон кишилер, бир жердин кишилери деп эсептелбейт. Мында балдарга заманбап ыкмаларды колдонуп билим беришет. Айта кетсек, дал ушул окуу жайдын тарбиялануучусу дүйнөлүк олимпиадага катышып келген. Мен математика билимин мындай терең изилдеп билдим деп ойлогом барганга чейин. Бирок мен ошо изилдеген нерсе эң эле аз нерсе экенин түшүндүм да. Мен дагы көп нерселерге жетишим керек экен. Group курулуш компаниясы социалдык программанын негизинде өлкөдөгү мамлекеттик мекемелерде эмгектенген жарандар үчүн жүздөгөн батирлерди арзандатылган баада салды. Муну менен катар KG Group компаниясы кайрымдуулук кылып, муктаж адамдарга колдоо көрсөтүп келет.